Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар. Халал сертификатын алган компанияларга экскурсия узуланууда. Бүгүнкү экскурсиябыз Graze Brothers соода маркасындагы коомдук тамактануучу жай болмокчу. Аны эмесе биз менен бирге болуңуздар. Урматтуу көрөрмандар, биз Graze Brothers соода маркасындагы коомдук тамактануучу жайдын жетекчиси Акмал мырза менен отурабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы, жакшы. Жакшы, рахмат. Акмал мырза, айтсаңыз, бул Graze Brothers канча болду ачылганына? Graze Brothers бул компания Россияда негизделген, Кыргызстанга франшиза болуп келген. Кыргызстанга келгениге 2,5 жылдан өтүп калды. Биз иштеп атабыз. 2,5 жылдан бери Кыргызстанда филиал иштеп жатат, Ошондо сиздер халал сертификатты Кыргызстандагы филиалын эле алдыңыздарбы же? Ооба, Кыргызстандагы филиалына халал сертификат алдык. Алганыбызга түрткү болгон маселе, бизде Кыргызстандагы элибиз халалдыгына карап, баарыбыз мусулман элибиз халалдыгына карап жеген үчүн көптөгөн бизге суроолор түштү, халалбы деп. Ошого биз ошол түрткү болуп биз халал сертификатын алдык. Демек, элдерден сиздерге көп талаптар болуптур. Келген адам баары эле халалбы деп сурайт экен да. Сурайт да. Жакшы нерсесин карайт. Ошондо бул жакта канча киши иштейт? Бул жакта менин жетекчилигимде 3 киши иштейт. 3 киши менен иштейбиз. Негизи биз доставкага иштейбиз, шаар ичинде доставка кылабыз. Бул халал сертификатты алганда сиздерге кандай кыйынчылыктар болду? Мисалы, продукцияны көбүнчө алмаштырууга туура келет. Халалга талап. Биз поставщиктерибиз бар. Биз поставщиктер менен договор негизинде иштейбиз. Ошол договорда бизге определенный продукция, определенный сыр, пиццада основной колдонгон нерсе сыр болгон үчүн сыр келет. Ошол менен колдонуп, көптөн бери бир маркадагы сыр менен колдонгонубуз үчүн халал индустриясына барып арыз жазганыбызда ошол сырларды указать этип жаздык. Келип текшеришти. Текшерип кетип, анан халал сертификатын беришти бизге. Сиздер ошондо бир эле сырды алмаштырдыңыздарбы же калган продукцияңыздардагы? Бардык продукциялар поставщиктер алып келген үчүн бирдей келет да. Биз поставщиктерди өзгөртсөк, продукция өзгөрөт. Поставщиктер бир болгондон кийин продукциябызда бир сырлар өзгөргөн жок. Ошол бир колдонгон сырлар менен дайым. Буюрса келечекте да ошолор менен колдонобуз. Жакшы. Сиздерди кардарлар кантип тапса болот? Негизи бизде сайтыбыз бар, crazybrothers.kg деген, анан Instagram баракчабыз бар. Ошол Instagram баракчадан негизи кардарлар сурашат, ошондон жеткиребиз. Халал пицца, суши жегиси келгендер сиздерге келиш керек. Жазышат, келет, чалышат. Халал коркпой жеткирип беребиз. Өзүбүз ошол өзүбүз да мусулман болгонубуз үчүн эми халал жеген жакшы да. Эмне үчүн именно кардарлар сиздерден пицца заказ кылыш керек? Graze Brothers пиццаларыбыз Кыргызстанда бир эле бизде бар, башка жерде жок. Биздин пиццаларыбыз өзгөчө болот. Өзгөчөлүгү 4 кабаттуу болот. Обычный пицца заказ кылып жесеңиз, обычный камыр, анан ичинде начинкасы менен аз эле сыр болот да. Биздикинде биз ошондой технология менен колдонуп кылабыз. Камыр почти жок, сыр, анан начинка. И 4 кабаттуу болот обычныйга караганда. Анан бир пицца, обычный пицца алсаңыз, мисалы, эң чоң размерде алсаңыз, 2 киши тойсо, бизде бир пиццабызга 4-5 киши, чоң кишилер тоет. Абдан дамдуу, абдан сыры көп, анан абдан тоюмдуу. Мен айтсам айтып берем, курамын, кандай өзгөчөлүгүн андан көрө бир көрүп, жеп көргөн жакшы. Акмал мырза, мен уккандан бир көргөн деп атат, анда көрөбүз, даамын бирге көрөбүз. Биз азыр экскурсияга, кухняга киребиз. Халатты кийип атабыз. Көрөбүз бирге. Жүрүңүз анда кухняны көрөйүк. Так, бул бизде кичинекей кухнябыз болот. Бул жакта биз балдарыбыз пицца кылып атат. Демек 4 кабат дегениңиздер ушул пицца, Демек, бул жакта сиздердин сыйроңуздар сакталат, колбаса, бардыгы сыр, могулар эмне? Булардын бардыгын өткөргөнсүздөр да, текшерип. Соустар, текшерип өткөргөнбүз. Бардык товарларыбызды өткөрүп текшертиргенбиз да. Кошулмалары бардыгы текшерилиптир, Бул жакта холодильнигибиз, бул жакта
полуфабрикаттар баары сакталып, микрофлоралып сактайбыз. Жакшы. Ошондо бул жакта даярдалып, бышырылып, Бул печка даяр болуп ушул печканын ичинен чыгат, э? Ооба. Сонун канча түрүнү жасайсыздар пиццаны? 18 түр пицца жасайбыз. Ошодон пиццадан тышкары суши роллдорду да жасайбыз. Жакында буюрса жаңы меню киргизип атабыз. Октябрдан кайра көптөгөн продукция кошулат. Сиздер ошондо канча убакытта бир полностью тазалап? Генеральный уборка бизде күндө эле кечинде болот. Кухнябыз чоң эмес, кичинекей, күндө кечинде тазалап, ген уборка кылып, анан жумушту сменаны жабып, анан үйгө кетип балдар эс алышат. Канча саат жумуш убакыты? Жумуш убакыты эртең мененки 10дон кечки саат 12-ге чейин доставка иштейт. Меймандарыбыз саат 11:30-га чейин кабыл алабыз. Өзүңүз канча убакыттан бери заниматься этесиз бул? Ишкер болуп туруп, чеки ишкер болуп туруп баштаганыма 4,5 ай болуп калды. Андан мурун мен повар болуп иштегем 7 жыл. Кыргызстанда элеби? Кыргызстанда эле, Бишкекте эле. Ылдыйдан чыккан жакшы, биринчи повар болуп баштап. Демек тепкич менен чыккан жакшыраак. Ооба, тепкич менен чыккан жакшыраак. Жакшы. Азыр бул жакта өзүңүз дагы жасай бересизби, жетишпей калган учурда? Балдарым жетишпей калган учурда жардамдашып өзүм каралашам. А так балдар пока жетишип атат. Демек жетишет. Сонун. Мынакей достор, Graze Brothers сода маркасындагы коомдук тамактануучу жайды биз толугу менен кухнясы менен таанышып чыктык. Өзүңүздөр көргөндөй эле халал сертификаты менен толук түрдө талаптарга жооп берет. Келип тамактансаңыздар болот. Бул сертификатты алып эле тим болбостон биз 1 жыл бою маркетингди үйрөтөбүз жана бул сертификат менен кантип иштесе болот бардыгын сиздерге үйрөтөбүз. Кайра жолугушканча аман болуңуздар.